саламатсыңарбы балдар бүгін силер менен қайрадан тогузунчу химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар сабактын темасы металдардын алынышы Бұл сабактын жүрүшүндө силер металдарды алуу жолдору менен таанышасыңар ошондой эле металдардын атомдор менен иондорунун активдүүлүгүнө жараша электролиз процессинин жүрүшүндөгү айырмачылыктарды салыштырасыңар силерге белгилүү болгондой металдарды биз күндөлүк турмушубузда күнүгө эле колдонуп жүрөбүз затынан адамдын жашоосунда зарыл болгон үй тиричилик шаймандары идиштер автоунаалардын тетиктери проводдор компьютердин тетиктери сыяктуу көптөгөн буюмдарды даярдоодо колдонулат бирок бул буюмдарды даярдоо үчүн таза металл кантип алынат болду экен деген суроо пайда болот анда азыр сабактын жүрүшүндө мындан ары металдардын бирикмелери менен жана алардын алынуу жолдору менен таанышып алалык металдардын активдүүлүк катарын эске сала турган болсок литийден алтынга чейин улам активдүүлүгү начарлай тургандыгын билесиңер мисалы алгачкы жайгашкан элементтерге көңүл бурсаңар литий калий кальций натрий магний алюминий элементтері активдүү металдар анткени алар шелочту, жана шелочту жер металдар экендигин билесиңер булар жаратылышта эркин түрүндө кездешпейт алар бирикмелерде гана кездешет андан кийинки катардагы элементтерге көңүл бургула цинктен күмүшкө чейин жайгашкан элементтер Бұл элементтер дагы салыштырмалуу начар болсо дагы бирикмелер түрүндө кездешет алардын айрымдары гана эркин түрүндө кездеше алат мисалы күмүш ал эми платина алтын эркин түрүндө кездеше тургандыгын билсеңер керек анда бұл металдарды кантип алуға болот силер менен активдүүлүгүнө карата металдардын алынуу жолдорунун классификациясын таанышып көрөлү мисалы активдүү металдар литийден алюмнийге чейинки металдар электролиз процессинин натыйжасында алынат эсиңерде болсун алардын балкыган ээритмелерин электролиздегенде гана мына ушул металдарды алууга болот экен ал эми цинктен күмүшкө чейинки металдарды активдүүлүк катары боюнча астыңкы катардагы металдардан начарыраак аларды гидрометаллургия жолу менен пирометаллургия ыкмасы менен жана ошондой эле электролиз ыкмасы менен алуға болот бирок эсиңерде болсун бұл металдардың бирикмелери судағы жана балқыған ертмелерін электролисты жолу менен алсақ болады кен. анда эмесе азыр силер менен гидрометаллургия ыкмасы менен танышып көрөлүк гидрометаллургия деген эмне металдарды алардың туздарынын эритмелеринен сүріп чыгаруу жолу менен алуу анда силер менен актив түлік қатарын қатарын эске салып қайсы металл қайсы тұздан металлды сүріп чыгара ескес алалық. мисалы жез жана темірді алсақ, жездин астында жайгашкандыктан актив активдүүлүгү жоғыры, анда темір жездин тұздарынан жез металын сүріп чыгара дегенде дегенди Бұл бул менен силер өткөн сабақтарда да таанышкансыңар жездин сульфаты көгілдір түстегі тұнық эритме Егер даға темир пластинкасын салсақ, анда тажрыйбанын жыйынтыгында пластинканың бети қызыл түскө өтіп қалғандығын көргөнсүңөр Ең үшін, аны реакцияның теңдемеси менен түшіндірген біз. анткени активтүйілік қатарында темир активдүү болғандықтан жезди анын тұздарынан сүрүп чыгарат Натижада – Темірдің сульфаты алынып жез пайда болады. жыйынтыктап айтсақ, жез қалуына келет Темір активті метал болғандықтан жезде қалуына келдіреді. келгиле бұл бул жыйынтыкты өзүңөр үчүн жазып металдарды туздарынан активдүүлүгү күшті металдар қалыбына келдіреді екен. мисалы азырқы мисалдасылер жездин туздарынан жезди алыш үчүн темир металлын кошкондо алганда көрдүңөр анда силер алган билимиңерди текшерүү үчүн бул суроого жооп бер менен ойлонуп көрсөңөр кайсы реакция жүрөт силер азыркы эле маалыматтарга таянгыла дагы туура жоопту тандаганга аракет кылгыла мен силерге сунуштайын күмүштүн нитраты жез реакция реакцияга кирди экинчи мисалда жездин сульфатына сымап кошулду анда силер суроого жооп бериш үчүн азыркыдай эле эреже менен активдүүлүк катарын тапкыла күмүш жез кайсы жерде жайгашкан көңүл бурсаңар болот андан кийинки мисалда жез жана сымап активдүүлүк катарында кандай жайгашкан эгерде ирээттүүлүктү түшүнсөңөр анда албетте туура жоопту таптың го деп ойлойм мен силерге багыт берейин жездин жайгашкан орду менен күмүштүн жайгашкан ордун көрсөттүм анда активдүүлүк катарында күмүштүн алдында жез жайгашыптыр демек күмүшкө караганда жез активдүү ошондуктан реакция жүрөт жездин нитраты алынып күміш бөлініп чыгат ошондуктан туура жооп биринчиси болуп саналат ал эми экинчи мисалда болсо реакция жүрбөйт эмне үчүн анткени активдүүлүк катарын салыштыргыла сымап жезден кийин турат мына ошондуктан сүрүп чыгара албайт экен анда дагы бир суроого ойлонуп жооп берип көрөлү көңүл бургула жездин сульфатына темирди коштук экинчи мисалда жездин сульфатына кальцийди коштук кана көңүл бургулачы Бұл мысалда темер, жез жайгашкан ордун активтілік қатарын тапсаңар андан кейін кальций жана жез активтілік қатарын тапсаңар мен силерге бердім, бердим жайғашқан жайгашкан темерден жайғашқан жайгашкан жана кальцийдин жайгашкан ордун Қана меселер, жиынтық шығар көргүлөчү эгерде жоғырдағы ережеге таянсақ, анда темер, активтілік қатар бойынша жездин астында тұрғандықтан, темирдин сульфаты пайда болуп жез бөлүнүп чыгат ал эми экинчи мисалда болсо андай реакция жүрбөйт демек туура жооп биринчиси болуп саналат эмне үчүн жүрбөйт карап көргүлө анткени кальций активдүү металл алар сууда ергенде, щелочту пайда кылып суутек газын бөлүп чыгарат мына ошондуктан щелочтуу жана щелочтуу жер металдары активдүүлүк катары боюнча алдында турганы менен алар сууда реакцияга кирип кетүүгө жөндөмдүү болгондуктан төмөндөгүдөй реакцияга кирбейт экен бул учурда жез металын алууга болбойт демек жезди алыш үчүн активдүүлүк катарында баардык эле металдарды кошууга болбойт экендигин билишиңер кереканда азыр силер менен активдүүлүк катарын карайлы дагы бул суроого ойлонуп көрөлү металдардын жана алардын иондорунун активдүүлүгү бирдейби бул суроого жооп берүү үчүн азыр силер металдардын атомдорун көрүп турасыңар мисалы литий атому эң активдүү болсо акыркы катарда жайгашкан элементтердин активдүүлүгү улам начарлайт мисалы жездики литийге караганда начар ушундай ирээттүүлүктө өзгөрөт дедик демек активдүүлүк тескерисинче литий тарабында болот экен анткени биз силер менен жогоруда айтып өттүк металдардын бирикмелери жаратылышта көп кездешет алардан таза металды алуу керек деп ал эми бирикмелеринде болсо алар иондор түрүндө кездешет мына ошондуктан металлдардын атомдору сыяктуу эле иондору дагы активдүүбү салыштырып көрөлү бул тескерисинче болот литий атому эгерде баардык металлдардан активдүү деп эсептелип жатса а бул жерде тескерисинче литийдин иону активсиз анда активдүүлүк кийинки тарапты көздөй жылып кетет экен жестин иону ага караганда активдүү демек активдүүлүк катары бул жерде тескерисинче литийден жести көздөй өзгөрөт экен бул айырмачылыкты эсиңерге сактап өзүңөр үчүн багыттарын белгилеп жазып алсаңар анда азыр силер менен мына ушул иондордун активдүүлүгүнө карата электролиз процессинде кандай жүрө тургандыгын таанышып алалы электролиз электр тогунун жардамы менен бирикмелерден же туздардын ажыроосу лизис деген сөз ажыратуу дегенди түшүндүрөт анда мисалдарды карап көрөлү мисалы жездин бирикмесинде жездин иону түрүндө кездешет жездин иону активдүү аны эске алабыз дагы анын бирикмелеринин электролизин карап көрөбүз жез туздарынын балкыган эритмесин же суудагы эритмесин электролиз дегенде жез калыбына келет электролиз жүрүүчү аспаптын түзүлүшүнө көңүл бургула ал терс зарядталган катод жана оң зарядталған анод деп аталған электроддордон турат жездин хлориди деген эритмени куйсак анда оң жана терс заряддалган иондор пайда болот жездин оң заряддалган катиону жана хлордун терс заряддалган аниону эгерде электроддорду электр тогу менен туташтыра турган болсок анда электр тогунун таасиринде жездин катиондору катодду көздөй багытталат дагы натыйжада жез калыбына келет калыбына келүү процесс жүрөт ал эми тескерисинче оң заряддалган анодко терс заряддалган хлордун иондору багытталат дагы хлор газы бөлүнүп чыгат бул жерде кычкылдануу процесси жүрөт анда бул реакциянын схемасын кандай түзөбүз силерге бул мисалдар тааныш мына ошондуктан мен силерге бул суроону берейин азыр силерге мен схемасын сунуштайм кайсы схемада жез калыбына келгендигин таап көрсөңөр биринчи схеманы карагыла жез купрум ноль минус эки электрон стрелкадан кийин купрум плюс эки деп жазылды кийинки мисалды карагыла купрум плюс экиден эки ек электронду кошуп алып нольго өттү анда бул мисалдардын кайсынысы жездин калыбына келүү процессин түшүндүрөт албетте туура жооп экинчиси анткени жездин иону оң заряддалган катиону эки электронду кошуп алып жездин атомун пайда кылат же болбосо жез калыбына келет азыр силер менен ушул процессти тажрыйбадан көрөлүк мына силер уу түтүк сыяктуу болгон аспаптын түзүлүшүн көрүп турасыңар ал терс жана оң заряддалган электроддордон турат катод аноддон эгерде бул электродду электр тогуна туташтырсак анда эритмедеги жездин катиондору менен хлордун аниондору багыттуу кыймылга өтөт оң иондор терс электродко тартылат анткени терс электродто терс заряддалган электрондор бар мына ошондуктан жездин катиондору багыттуу кыймылга келди натыйжада жез калыбына келет анын схемасын жогорудагыдай кылып жазганды үйрөндүк жездин хлоридинин балкыган эритмесинин электролиз процессин реакциянын теңдемеси түрүндө жазганды үйрөнөлүк электролиз процесси электролизор деп аталган идиште жүргүзүлө тургандыгын жогоруда тааныштык анда силер менен жездин хлориди кандай иондорго ажырай тургандыгын биринчи жазып алалы бир моль жездин хлориди 1 моль жейіздің катионына, жаңа 2 моль хлордың анионына ажырайды. Тұрықту электр топын таасыр еткенде, оң зарядталған жездің катионын тер зарядқа е болған ка тотты көстей бағытталады. Натыйжада, жетішпе атқан 2 электроның қошу алып, жез зионы қалуына келет. Ал схеманы мындай жазабыз. Купрум 2 плюс 2 электрон, натыйжада купрум 0 жезден атомы пайда болду ал эми туруктуу электр тогунун таасиринде терс заряддалган хлордун аниондору оң заряддалган анодду көздөй багытталат натыйжада ашыкча электрондорун анодко берип хлор иону кычкылданат анын схемасын төмөндөгүдөй жазабыз 2 моль хлордун аниону 2 электронун берип хлор газын пайда кылат хлор газынын молекуласы 2 атом тургандыктан екі деген коэффициенттер қойылды. мына азыр силер менен катоддогу анодтогу жүрүүчү кычкылдануу келу, келүү процесстерин жазып алдық. анда бұл схемалардың жардамы менен иондық иондук түзгенді үйрен өлік. Иондық теңдеме деп атыл айтып тұрғандай, бірінші иондордың өзін жазып алалы Қандай иондор қатышты? катоддо 1 моль жездин катионы, ал эми 2 моль хлордун қатышты натыйжада кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын натыйжасында катоддо жез калыбына келди жез алынды ал эми анодто болсо хлор кычкылданып хлор газын пайда кылды азыр келгиле толук молекулалык теңдемесин жазганды үйрөнөлүк анда силер жогорудагы эле иондук теңдемени карап туруп молекулалык теңдемесин молекула жездин хлориди андан туруктуу электр тогун таасир эткенде жез алынып хлор газы бөлүнүп чыкты ушундай эле натрий хлоридинин балкыган эритмесинин электролизин жазып көрөлү натрийдин хлориди ажыраганда бир моль натрийдин катиону бир моль хлордун анионуна ажырайт жогорудагыдай эле электр тогун таасир эткенде катоддо натрий калыбына келет анын схемасын жазганда натрий плюс ал бир электронду кошуп алып натрий ноль деп белгиленет ал эми аноддо болсо терс заряддалган аниондор электрондордун анодго берип натыйжада хлор иону кычкылданат анын схемасын жогоруда жазгандай үйрөндүк келгиле анда катодтогу анодтогу кычкылдануу калыбына келүү реакцияларынын схемасын жыйынтыктап толук иондук теңдемесин түзөлүк иондук теңдемени түзгөндө биринчи кайсы иондор катышты жазып алабыз катодто бир моль натрийдин катиону анодто эки моль хлордун аниону катышты ал эми реакциянын натыйжасында натрий калыбына келип хлор газы бөлүнүп чыкты анда молекулалык теңдемесин жазганда ушундай эле натрийдин хлориди деп молекуласын жазабыз дагы жыйынтыгында натрийдин металлы алынып хлор газы бөлүнүп чыгыптыр келгиле эми азыр болсо суудагы эритмесин карап көрөлүчү суудагы эритмесинде эмне айырмачылыгы бар албетте бул учурда натрийдин хлоридинен сырткары суунун молекуласыдагы аз санда болсо дагы суутектин катионуна жана гидроксид аниондоруна ажырайт Бұл учурда эсиңерде болсун натрий ионунун активдүүлүгү начар ошол себептен натрийдин ион эмес суунун молекуласы калыбына келет анда суунун молекуласы калыбына келгенде ал сутек газын пайда кылып 2 моль о гидроксид ионуна ажырайт бул учурда щелочтуу чөйрө пайда болот ал эми аноддо болсо адаттагыдай эле хлор иону кычкылданат анда жыйынтыкталган иондук теңдемесин түзгөндө көңүл бурсаңар натрийдин ордуна 2 моль суу катышкандыктан анда 2 моль суу эки моль хлор аниону менен деп жазып алабыз жыйынтыгында сутек газы хлор газы жана эки моль ош минус ионун жазабыз анда молекулалык теңдемеси мындайча жазылат натрийдин хлоридинин эки молу эки моль суу менен аракеттенишкенде туруктуу электр тогун өткөргөндө сутек газы хлор газы жана шелочь пайда болот экен бул учурда металды алууга болбойт металдарды алуунун дағы бір ыкмасы пираметаллургия деп айтып өткенбіз. пираметаллургия ыкмасында металл гендерінен металдарды көмүр менен эквивалентті экиваленттүү менен алюминий қалуына сутек менен калыбына келтиребиз мисалдарды қарап көрөлү цинктин оксидін көмүртек менен келтірсек, келтирсек цинк алынат дагы исказы бөлүнүп чыгат бул ыкмада көмүр менен калыбына келтирдик Темірде алыш үчүн темірдің оксидине иска таасир этсек же көміртектің экивалентти ксидин таасир таза темірді алуға болот экен экинчи ыкмада көмүртектин төрт валенттиү оксиди колдонулду ал эми үчүнчү мисалды карасаңар вальфрамдын оксидин суутек менен калыбына келтіріп вальфрам алынды демек бул учурда пирометаллургиянын бұлықмасында сутек суутек колдонулду кийинки ыкманы карагыла марганецтин төрт валентти оксидине алюмнийди кошкондо алюмнийдин оксиди алынып марганец бөлүнүп шықты. демек бул термия деп аталат алюминий менен марганецти калыбына келтирүү жол менен алдык бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө металдардын активдүүлүк катары менен тааныштык анда активдүү металлдар бирикмелер түрүндө гана кездешэрин билдик ал эми активдүүлүгү начарыраак металдар бирикмелер түрүндө дагы эркин түрүндө да кездешэрин билдик мисалы күмүш металлы ал эми платина алтын эркин түрүндө кездешерин силер мисалдардан угуп жүрсөңөр керек ошондой эле буларды алуунун жолдорун классификациялап алдык мисалы активдүү металлдар электролиз жол менен алынаткен, экен алардын балкыган эритмелерин гана электролиз дегенде алынат андан сырткары пирометаллургия гидрометаллургия жана электролиз ыкмасы менен таанышып өттүк силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө металлдарды алуунун айрым гана ыкмалары менен таанышып өттүк ал эми окуу китебиңерде булардын мисалдары тереңирээк кененирээк берилген мисалдарды өз арча іштеп, біліміңерді дағы тереңдетсеңер болады. анда эмесе сілерге уақыт уақыт ушуну менен аягына жетті, кейінгі кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта дұрғыла.